Билесизби, эмне үчүн күн баткандан кийин балдарды сыртка чыгарбоо керек? Бул жөн эле ишеним эмес. Муну пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындан 14 кылым мурун айткан. Ал айткан: «Кечки убакыт киргенде балдарыңарды үйдө кармагыла, анткени ошол учурда шайтандар жер бетине тарашат». Бул учур магрибден кийинки кыска мөөнөттөр, күн баткан, бирок түн толук кире элек маал. Дал ошол убакытта балдар эң алсыз, рухий жактан да, денелик жактан да алсыз болушат. Көп учурда дал ушул маалда балдар чочулап, коркуп, жаракат алып же себепсиз ооруп калышат. Бул жөн эле кокустук эмес. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушинтип айткан: «Кечиндеси жок дегенде 15-20 мүнөт үйдөн чыгарбай балдарыңарды кармап тургула», — деп насаат кылган. Бул ишеним эмес, сүннөт. Ал эми сүннөттө ар дайым коргоо жана береке, акылмандык бар. Эми болсо менин баракчама каттал, биргеликте ыйманыбызды бекемдейли.